Жұмыс жасап келдіңіздер. Ооба. Мен жұмыстың шарттарын түшүндүрүп берейин. Биздин жумуш өтө татаал, бирок маанилүү. Анан бул жумушта сиз ар дайым сергек болушуңуз керек. Тикеңизден тик туруп иштегенге туура келет. Кечиресиз, канча саат иштейт? Бир суткада канча саат бар? 24. 24 саат иштейсиз. Уктабайбы? 24 saat boyu mu? 24 saat. Жыл бою. Эс ал күндөр жок. Бизде эс алуу каралган эмес. Жо, мен өзү убакыт эле карабайм. Мага чын айтсам, жумуш болсо болду да. 24 saat болсо деле иштей бересиз. 24 saat болсо деле иштейм. İşte durmuş mu? Сизде карьерный рост деген сыяктуу бар да, өдө көтөрүп кетип. Бул кызматта дипломат болуш абдан маанилүү да. Дипломатты билесиз да. Мен кесим дипломат. Анда жеңил болот анда. Бул жумушта чынбап эле сиз партнерыңыз менен иштейсиз да? Партнер менен. Партнер менен иштегенде тамактанасыз албетте. Анысы кантип жумуш болот анан. Бирок ошо партнердон кийин тамактанасыз. Партнердон кийин тамактанасыз. Мисалы сиздин партнерыңыз баягы иштеп атканда ойго келбеген нерселердин баарын айтышы мүмкүн да. Ошонун баарын жазганга туура келет. Ошондо алмак-салмак болуп иштеп калабызбы? Жок, сиз эле иштейсиз. Мен эле иштейм. Сиз эле Партнерым каякта иштеп турат? Бизде бир эле партнер болобу? Ушундай башалаган жерге иштейсиз да. Эми бир ойлонуп берсем, кандай дейсиз, потому что мындай жумушка мен даяр эмесмин. Медицина жагын, финансы жагын, анан кулинария жагын дагы өтө ошол жакка жакшы болушуңуз керек да. Укол, дары берген билесизби? Дары бергенди билем, бирок укол сайран билесиз. Ошонун баарына укол, анан кулинария, тамак жасаганын кандайсыз? Тамак жасаганга жакшы билем. Ошонун баары керек да бул жумушкачы. Прям эң немелерди айттырсыңдар, кулинария, медицина дегендер жаман көрчүмүш мен айтсам. Итте жаман көрчүмүш бардычы. Жатарда болсо элден кийин жатасыз, элден эрте турасыңар. Geç жатуына кайра эрте туруп. Эрте туруп, анан түнү бою ошол партнерди караш керек. Ойго келбеген нерселерди да айтышы мүмкүн. Ошого да даяр болушуңуз керек. Мен психолог болуп иштеймби? Психолог да болуш керек. Анын ойго келбеген нерселерди дагы жазышы мүмкүн. Ошонун баарын көтөрүш керек. Кандай эле көтөрө бересиз? Ошол себептен балким акча жагы жакшы болуш керек, Мына. Анан айлык төлөмө кандай болуп калат? Ошо, анан канча төлөйсүздөр? Айлык жок. Анан ошончо саат бою иштесем анан мындай айлык акысын билсе да болбойт турбайбы? Жок, айлык берилбейт. Кандайча берилбейт? Мен кандай пайдам бар андай болгондо? Айлык жок. Айлык болбойт. Айлык жок. Мен жумушка киргенде акча үчүн келип атам да бул жака. Өзүмдүн бир башка бир кичинекей бала болсом бир жөн. Анан мен айлык үчүн иштеген келдим да. Айлык акы болбойт мындай. Биз азыр акчага иштелип, менин акчам бизге иштейт да. Тыйын жок да иш болмок беле. Болот экен. Сиз бир тыйын албайсыз бияктан. Бир тыйын? Эмне деген жумуш анда? Может, партнерлордон акча алам же кандай эчтеке акча албайм. Албайсыз. Эчтеке. Албайсыз. Анда зачем мага? Бул жумушта айтайынбы, эмне деген жумуш? Бул жумушта апалар иштешет.
бала менен эненин ортосундагы сүйүүгө эч бир нерсе жетпейт. Апа, чоң рахмат мени ушунча өстүрүп, ушунча мага берип, артайым карап, күнү түнү эс албай, тынымсыз мени карап, чоң ойтконуңузга чоң ыраазычылыгымды билдиргим келет. Чоң рахмат сизге. Баары бир канчалык аракет кылсак деле адам эч качан акысын актай албайт да. Ак сүтүн актай албайт, бирок аракет кылабыз. Мен сизден таанысмын. Артайым кез болуп турабыз. Биз дагы жакшы.